Орусиянын эл артисти Алексей Петренко ошол жылдын февраль айында 79 жашында көз жумган. Ушул тушта анын үчүнчү аялы Азима Абдумоминова менен биринчи никесине төрөлгөн кызы Полина Петренко актердон калган мүлктү талашып соттошуп жатат. Старшая дочь Алексея Петренко, Полина, обвиняет вдову народного артиста в мошенничестве. Бул жаңжал Москвадагы федералдык телеканалдардын ток-шоуларында, башка гезиттерде негизги темалардын бирине айланды жана айрым бир фактылар белгилүү болду. Ага ылайык Полина Петренко атасынын үчүнчү аялын кызын жазылма документтердин негизинде Алексей Петренкого кататкан, ошонун негизинде мураска ээлик кылгысы келип жатат деп айыптап чыкты. Азиму я обвиняю в том, что она подделала свидетельство о рождении своей дочери Алии. Это не папина дочь. И я буду утверждать это до последнего вздоха. И я требую ДНК. Ал арада кыргызстандык Жаран Улукбек Сулейманов Азима Абдумоминованын кичүү кызынын чыныгы атасы экенин айтып чыкты. Азима сейчас всем заявляет, что это не моя дочь, а Алексей Васильевич. Это все неправда. Я долго молчал. Вот теперь терпеть не собираюсь, я все равно теперь буду за свою дочь до конца бороться. Как бы Азима. Орусиялык телеканалдар көрсөткөн документтерге ылайык, Азима Абдумоминованын 10 жаштагы кызына биринчи күбөлүктү Сулейманова Алия Улукбековна деген ат менен 2007 жылы 15 январда Бишкек шаарындагы Октябрь райондук жарандык актыларды каттоо бөлүмү берген. Экинчи күбөлүк 2010 жылы 29 декабрда Талас облусунун Кара Бура районундагы Кызыл Адыр айылдык жарандык актыларды каттоо бөлүмүндө Петренко Мелания Алексеевна деген ат менен алынган. Азаттык Азима Абдумоминованын өзү менен байланышып, комментарий алууга аракет кылды, бирок байланышуу мүмкүн болгон жок. Бирок ал орусиялык маалымат каражаттарына берген маектеринде, түшүндүрмөлөрүндө кичүү кызынын атасы Алексей Петренко экенин айтып жүрөт. Комсомольская правда гезитине берген соңку маегинде кичүү кызын никесиз төрөгөнүн, үй бүлөсүндө жаңжал чыккандыктан аны айдоочусу Улукбек Сулеймановдун кызы деп жазартып койгонун, экинчи күбөлүктү болсо күйөөсү Алексей Петренко жасатканын, өзү ал документти кокусунан эле быйыл көрүп калганын айткан. Это его дочь и истинный отец дочери Алексей Васильевич. Алексей Петренко экөөбүз үйлөнгөндө кызымды ал өзүнө каттаткысы келди. Ызы чуу болбосун деп ал Кыргызстандагы Талас шаарын тандап алды. Ал жерде ЗАГСта жаңы күбөлүк жасатты жана өзү атасы экенин көрсөттү. Ал өлгөндөн кийин гана экинчи күбөлүк жасалма, мурасты алуу үчүн гана жасалган деп көтөрүп чыгышты. Мунун баары болбогон кеп. Азима Абдумоминова Улукбек Сулеймановду кызынын атасы экенин жана Сулайманова Алия Улукбековнанын атына берилген туулгандыгы тууралуу күбөлүктү жокко чыгаруу боюнча Сокулук райондук сотко арыз жазган. Бирок бул документти Бишкектеги Октябрь райондук жарандык актыларды каттоо бөлүмү бергендиктен арыз аталган райондук сотко которулган. Азима Абдумоминованын адвокаты Кайрат Загибаев бул иш сотто карала электигин азаттыкка билдирди. Башта электир да, башта элек снаргалар Улукбек адвокаты Анатолий Семенович экөө Москвадан чыкпай калды го. Ошого баштай албай жатабыз. Мы же иск подали, что признать отцовство Сулейманова незаконным, потому что она мне говорит, это не его дочь, деди. Я сказал, Азима, это не шутки, сотко барабыз. Она говорит, Кайрат аке, дейт, это не его дочь, я вам отвечаю, дейт, мы сөз берем, дейт. Смотри, говорю, мен аксакал башым эртең позорум чыгып кетпесин сотто депчи, мен 60 кишимин коймун. Кайрат Загибаев Азима Абдумоминованын кызынын экинчи күбөлүгү жасалма экенин далилдөө кыйын болот деп айтып жатат. Азима аны Петренко алып келгенде көргөндө 2010 жылы. Текшерелик десе тергөөчүлөр анын немелери жок экенин уже ана мисалы бала туулганда кагаз алып толтурулат да мисалы течением срока надобности оказывается эти документы через 3 года уничтожаются. Кара Буранын кайсы бир ЗАГСта ушул документтер уничтожены в свое время как положено. Ошого эми ким күнөөлүү деп издесе мисалы доказать сложно да. Жасалма деген мындай да, если я изменил буквы, изменил шрифт, изменил печать левую поставил, а это законный документ. Күбөлүк низамдуу да мында, законный да. Ошону кантип текшерет, документов нету. Ошол проблема болуп атпайбы. Это что даст хорошо? Жасалба Николай Петрович бир ташмат ишмат суранган экен. От этого, ну, что изменится? Эки күбөлүк берилген факт боюнча Кыргызстандын мамлекеттик каттоо кызматы кызматтык иликтөө жүргүзгөн. Мекеменин маалымат катчысы Мелис Эржигитов анда экинчи күбөлүк мыйзамсыз берилгенин, ал документти берген кызматкер иштен кеткенин маалымдады. Биринчиси мыйзамдуу түрдө чыныгы туулгандыгы тууралуу күбөлүк Октябрьский райондон Бишкектен берилиптир. Анан 2010 жылы мыйзамсыз Кара Буура районунан башка ат менен ушул эле
дагы бир жолу туулгандыгы тууралуу көлүк жазып бериптир. Туулгандыгы тууралуу медициналык көлүк ал жасалмай экен, датасы жок экен, күмөн жараткан справканы берген экен. Анан бул боюнча кызматтык иликтөө жүрүп, ошол баланы жумуштан кетириптир, Эрмек деген баланы. Усупбеков Эрмекти жумуштан кетириптир дагы, ошол жерде ул жанагы прокуратурага жөнөтүлгөн экен для дачи правовой оценки деп, укуктук баа берүүчү башкы прокуратурага. Булардын чыры деле чыры жакында эле башталган окшойт да, ошондон улам билинип, те архивти көтөргөндө чынында бир кишиге эки жол берилип калгандыгы аныкталгандан кийин бул киши өз арызы менен күнөөсүн мойнуна алып кеткен экен. Вот ошол бойдон кыймыл аракетибиз токтогон дейт да мамлекеттик каттоо кызматы. Ошол жок, башкы прокуратурага кайрылды да, берди. Андан бери биз билбейбиз дейт, анын бүгүнкү күндө кандай процесс, кандай болуп атат. Бул фактыны азыр кайсы орган териштирип жатканы белгисиз. Муну башкы прокуратурадан, Ички иштер министрлигинен жана улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен тактоо мүмкүн болгон жок. Алексей Петренконун биринчи никедеги кызы Полина Петренконун адвокаты Евгений Тонкий жасалма документ алуу фактысы боюнча Кыргызстандын укук коргоо органдарына кайрылганын, бул Орусиядагы сот жараянында негизги факт катары каралып жатканын айтууда. 16 августа был подан иск в суд по поводу отстранения от наследования Азиму и ее дочери Меланию. Азима менен анын кызын мураскерлик укуктан ажыратуу боюнча 16 августта сотко доо арыз менен кайрылганбыз. Арызды жасалма документтер колдонулган фактылар менен негиздегенбиз. Мунун баары эми сотто каралат. Анын негизинде бул эки адам мураскерби же жокпу деп аныкталат. Азыр биздин арызыбыз негизинде Кыргызстанда жасалма документ фактысы боюнча кылмыш иши козголду. Экинчи бөлүк берилген аймакта Кызыл Адыр айылында, Азимада, Петренкада эч качан болгон эмес. Алар ал жерде катталган эмес. Ал көлүк кантип алынганын эми Кыргызстандын укук коргоо органдары териштириши керек. Мамлекеттик каттоо кызматынын маалымат катчысы Мелизер Жигитов буга чейин жаран актыларды каттоо бөлүмдөрүндө ушундай фактылар болуп келгенин ырастады жана быйыл жыл башынан бери жагдай өзгөрдү деп ишендиргенге аракет кылды. Жарандык актыларды каттоо бөлүмү 7 документ берет жеки жарандарга. Туулгандыгы тууралуу көлүк, өлгөндүгү тууралуу көлүк, аталыкты аныктоо, ажырашуу ушундай да, бала асырап алуу деген 7 документ берет. Паспортту кандайдыр бир жасалма документтер менен алуу, жасалма документ бүт баары ушул 7 документтен башталчу да, жанагы балык башынан сасыйт дегенде балыктын башы ушул жек ЗАГСта болчу да, ушул 7 документте болчу. Абдан көп андайлар, абдан көп. Ошонун негизинде ушундай каттоолор оңой эле да, кол менен бланкка жазып туруп эле печатты уруп коесуң дейт. Ошондуктан ушуларды алдын алуу максатында 1-декабрдан баштап мына 2017 жылы таптакыр башка үлгүдөгү жаңы сапаты жагынан, корголгон элементтери жагынан адамдык факторлорду азайта турган жаңы үлгүдөгү документтерди киргиздик да. Ушуларды эске алып, мурдагы катачылык, мурдагы адамдык факторлорду эске алып туруп биз ошо жаңы үлгүдөгү документти киргиздик. Кыргызстандык саясат таануучу Бакыт Бакетаев Азима Абдумаминованы коргоп жүргөндөрдөн бери. Анын пикиринде Абдумаминованын актердон калган мүлкө ээлик кылууга моралдык укугу бар. Ал эми кызынын күбөлүгүнө байланыштуу жагдайга көңүл бурбай эле коюу керек дейт. Картан кишини дары бери алып жүрүш деле кыйын. Больницага алып барып бүт эметип жүргөн Азиманы ошол боктоп, ошол кичинекей бир анча мынча мүлкү бар экен, ошону алайын деп атат Полина. Москвичтер айтып атпайбы, биздин баягы актерду Орто Азиядан келип башын айлантып, ай Азим айланттыбы же тиги ошо актер айланттыбы, ошо Петр Первыйны ойногон, Распутинди ойногон, Сталинди ойногон киши ошону ойлоп койбойсуңарбы? Азиманын кызын өзүн кызындай сүйүп, ошону алып жүрүп көтөрүп жүргөн киши Петренко ошо кызды өзүнө алып алган. Анан кагаздарды, бул экинчи маселе да. Эми бул формальность да. Бул өзү Азимага баарын жазып кеткен болду. Буга эч бир юриспруденция эч качан алып жетпейт, мен как юрист айтып атам. Чын Азиманы биз коргошубуз керек, Азиманы. Мамлекеттик каттоо кызматынын мурунку жетекчиси Эрлан Сапарбаев болсо, экинчи күйлүктүн берилишин кылмыш деп эсептейт. Ал мындай документ берген кызматкердин иштен бошоп кетип жазасы калганын сынга алды. Мамлекеттик каттоо кызматында иштеген адам болобу же башка Кыргызстандын жараны болобу, мыйзам чегинде чара көрүш керек. Кылмыш жаза кодекс жана башка ушундай сыяктуу укуктук ченемдик актылар бар да,
ошо мыйзам негизинде чара көрүш керек. Бул негизи кылмыш, бул мамлекеттик маанидеги документти жазоо, бурмалоо бул кылмыш деп эсептелинет. Кылмыштын деңгээли кайсыл беренеге жатат, аны тиешелүү укук органдары сактап туруп, сотко өткөзүп, анан сот органдары чечим кабылбаш керек. Учурунда жаза албаган адам же учурунда көңүл бурбай алган ушундай бир кырдаалдар кийин кайра терс көрүнүштөргө алып келип атпайбы? Сөзсүз түрдө жаза алыш керек. Антпесе бул система айланып улана берет да. Буга чейин Кыргызстанда мыйзамсыз документ берүү, жасалма паспорт боюнча бир канча факт катталган. Ушул жылдын башында парламентте жумушчу топ да түзүлгөн жана топ мамлекеттик каттоо кызматынын ишин канааттандырарлык эмес деп корутунду чыгарган. Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча 2015-2016 жылдары мыйзамсыз паспорт берүү, жасалма паспорттарга байланыштуу 228 кылмыш иши козголгон. Анын негизинде сотко 125 иш жөнөтүлгөн. 50 иш боюнча тергөө дагы деле уланып жатат. Калган иштер айыпталуучунун кайда экенин аныктоо мүмкүн болбогондуктан жана кылмыш жообуна тарта турган адамдар аныкталган жок деген жүйө менен токтотулган. Азаттык жазалма паспорт жана дагы башка документ. Паспорттарды мыйзамсыз берүү боюнча кылмыш иши козголгон мамлекеттик каттоонун кызматкерлери негизинен жазасыз калары, эркинен ажыратылбай айыппул төлөө менен гана чектелерин да иликтеп чыккан. Элеонора Бейшенбек кызы, Азаттык.